yaptı, azmaz kötülü tavs. Bırak el, narazı oldattı. Ağa? Ağa, sen benzin kötüldü desek. Прибыл аз да. Ақ көтерілмесе прибыл аз болады, өзіңдер білесің ғой. 100 сом барша жерген бола. Аз деле 120 десең, ой дейді. Оу. Анан кейін 100-ге айта бересің де, бекер тұрғаннан бері тіршілік. Мұрда 50 сом қалса, азыр ем 30 сом қалады да шу. Эми көтөргөндө деле элдер көнбөйт. Ошону көтөрөйүн деп 20-30 сом кошуп койсоң ийлеп атат го клиенттер. Арзандатыш керек да, бензинди жогорку жактагылар контроль кылбай эле. Күнүнө 20-30 тыйындан кымбаттап атат бензин. Наоборот, ылдый түшпөй эле өдөө кетип атат да. Биз көтөрдүк, эл көтөрбөй атат. Биз көтөрсөк, эл көтөрбөй атат да. Бензин кымбат, 45-80 болуп атат. Бизге пайдасы жок эмес, бар аз болуп атат. Бензин кымбаттады, жол киранын аркы дагы көтөрүлдү. Бизге канча бир 10 сом, 20 сомго көтөрүлдү. Ош күлчө жолунда 130. Мурун 100 сом, эме мурунда да 130 аз элдер 100-дөн каттайбыз деп эмете 130-дан каттап атабыз. Кымбаттаса 100 сомго чыкса эл көтөрсө көтөрөсүң да. Көтөрө албайт эл. Айласыдан иш кыласың да, эми пайдасы мурда көбүрөөк болсо эми азыраак болот. Эми бензин түшүрсө кайра жакшы болмок элдин баарына эле.